Саламатсыздарбы? Мен бұл Сыймық Жапекеевтің айтқан сөздері бойынша жана парламент спикердің, кейбір депутаттардың іші жөнінде мен біраз ойымды бөліштіргім келеді, ойымды айтуға ақым бар. Сұраныч, менің сөзім жақпай қалса, сөгімбе ойлаған кен мен балдарым, небелерімді оқиды да бұл комментарийларды. Бұл Сыймықтың сөйлеген сөзі ачу чындык. Мұны өткен дебатта экс судья Клара Сорынкова деле мұны айтты. Елдің барлы депутаттар деле, прокуратурада барлы билет. Бирок биз 30 жылдын ичинде биздин кулагыбызга мындай закон ченемдүү катарында кабыл алганбыз да, ушу бир эле Жумалиев эмес да. Ал Бекназаров жөнүндө, Акылбек Жапаров жөнүндө канча сөздөр чыгып жатат. Алар өздөрү менен өздөрү биз карапайым эл өзүбүз менен өзүбүз өз акысыбызды кылып эле жашап жүргөнбүз. Эми ушу пандемиянын келиши бизди Сыймыктын сөзүнөн кийин бизди ойгондурду. Мисалы, мени силкти жакшы эле. Эмне үчүн менин жерим Кытайга өтүп кетиш керек экен? Эмне үчүн менин балдарым, неберелерим Кытайга кул болуш керек экен? Эртең эле Кытай карызды сурайт. А биздин мамлекетте, өкмөттө барбы акча? Определенный олигархтардын колунда миллиондогон долларлар бар экен да. Берсин ошолор. Сыймык туптуура айтат. Кустуруш керек. Мен бул Сыймыктын сөзүндө эч угулатам, эч мындай революцияга чакырып, же төңкөрүшкө чакырып, же басып алалы деген сөздү уккан жокмун мен. Бул провокаторлордун сөздөрү Сыймыкты эптеп каралап түрмөгө тыгыш керек. Эгерде ушу Сыймыктын сөзүн жакшы укпагандар болсо, кулагыңарды тазалатка деп айтайын деп атам. Лор врачка баргыла. Кулагыңар жакшы укпаса. 30 жылдын ичинде эч кандай өзгөрүү болгон жок. Эч кандай өзгөрүү болгон жок. Сыймык туптуура айтат. Биз жакырлагандан жакырландык. Баткакта отурабыз. Эми саска чөбүз жакында. Жалаң ушу жакырланганын азабынан көп элдер кредит алып окат кылайын деп. Канчасы күйдү, канчасы үйлөрдөн ажырады. Биз эле мен семьям деле 15 жылдан бери кредитте отурабыз. Бул кредиттин проценти эми асман. Эмне үчүн биздин өкмөт ушу көзөмөлдөбөйт ушу процентти? Же өкмөткө баары бирби элдин кыйналып атканы, карапайым элдин кыйналганы. Бул банктар каяктан келген банктар? Мен таң калам да, бул Кыргызстандын банкыбы же Кыргызстандын банкы эмеспи? Бул эл ушу жакырланган азабынан окат кылайын деп сандалып, темселип көрүнгөн мамлекетке кетти. Россияга, Кореяга, тияка бияка. Жыргагандан кеткен жок. Балдарын багайын деп, ушу балдарын таштап туугандарына жакшы карагандар бар. Зомбулук көрсөткөндөр бар, уруп салгандар бар, бирин суусун ичиргендер бар, тайкес тайтасынан тарабынан зорутулгандар бар, алардын суйбасы эмне болот? Буга ким күнөөлүү? Биздин бийлик күнөөлүү. Биз өзүбүз күнөөлүүбүз. Биз ушуларды шайлаганбыз, 1000 сомго сатылып, аракка сатылып, эндиги шайлоодо көзүбүздү ачып, туура шайлашыбыз керек. Туура шайлашыбыз керек биз. Бул мигранттар акча жөнөтүп турганда булар керек эле. Ал эми акча жөнөтпөй калып, өздөрү тамак, жерге тамагы жок, ашы жок болуп калганда квартирага төлөй албай. Булар айла жок келет да. Биздин мамлекет келет этти. Өткөндө мен бузулукта отурган биздин мигранттарды көрүп алып, боорум ооруп аябаганда ыйладым. Эмне үчүн биздин бийлик ушунчалык ташпоор? Эмнеге булардын жүрөгү сыздабайт? Эмнеге булардын ушу арасында, ушу мигранттардын арасында бир дагы депутаттын, бир дагы чөйнөктүн балдары жок? А эмнеге биздин карапайым элдин балдары мигрант? Мисалы, мен деле, уулум деле Россияда иштеп келди, Германияда иштеп келди, эжем кетти Россияга, кайынсиңдилерим кетти Турцияга, Москвага, кайынсиңдилерим, кайнагаларымдын кыздары кетти. Бир да депутаттын балдары жок, мигрант болгончу. Алардын балдары сайрандап жүрөт. Мен ушу бузулукта отурган жана Оренбург областынын губернаторуна чоң ыраазычылыгымды билдире элем. Я не знаю, как вас величать. Вам огромное спасибо от моего кыргызского народа. Дай Бог вам здоровья. Вам низкий поклон. Жана татар дуңган мусулмандарга да рахмат айткым келет. Алар ошо орозо маалында колунан келген тамактарын алып барып бөлүшүптүр. Эми угуп атабыз, бузулуктан ошо алып чыкты, жолго чыгыш деп. Иншалла аман эсен жетип келишсин. Муну каалайбыз, аман эсен жетип келишине. Анан парламент жөнүндө да бир аз сөз кылгым келет да. Эмне үчүн выборда жана 7% кыласыңар, а 5% кылса болбойбу? Эмне үчүн 5 миллион кыласыңар залогту? 1 миллион кылса болбойбу? Ай, карапайым элде каяктагы акча? Мисалы,
бул чоң казактын балдарына жок андай акча. Ошон үчүн менин айтар оюм тезирээк срочно фонд ачкыла. Элдер жөнөтөт, карапайым эл бул чоң казатка жөнөтөт. Мен өзүмдүн июнда келаткан пенсиямды беремин ошо чоң казатка. Бул балдар барыш керек парламенткечи. Мен бул балдарга ишенемин. Бул балдар өзгөртөт. Мен бул максаттын программасын уктум. Айбагандай жакшы программа экен. Анан бул балдар фактыны өткөндө дебатта чыкпады Акеров деген серепчи. Эч кандай факт жок деп. Факт үстүндө факт келип атпайбы? Канча видео обращениялар келип атат. Алардын башы эки эмес да. Мен дагы ошо парламентте иштеген спикерге да кайрылгым келет. Депутаттар, бул силер уялбайсыңар ушундай спикерди деп орунга спикерлик отурумга отуруп койгондон. Уялчак депутаттарыңар бар, чакырук депутаттарыңар бар. Чакырбайсыңарбы? Бул спикер ушундай өзүнүн деңгээли менен силердин ишиңерди ниже плинтуса опускайт да. Же орусча жакшы сүйлөбөйт, же кыргызча жакшы сүйлөбөйт. Өткөн Астанада эмне үчүн кыргызча сүйлөбөйт? Орусча сүйлөп уят кылды. Өзүнүн сүйлөгөнүн өзү түшүнгөн жок болуш керек менимче. Кыргызчаны деле сүйлөсө, кыргызча сүйлөсө деле болбойт беле, же тилиңгеси болот беле. Өткөндө коронавирус боюнча мындай деп сүйлөп атат бул спикер. Бир кишиден дейт, бир кишиге жукса дейт, бул биздин тушубуз дейт. Бул эме деген дөпүрөстүк? Ана отуруп мына биздин элдер, ушундай высокий трибунадан экинчи адам сүйлөп атса, анда биз жуктуруп отура берели депчи. Бир депутат чыгып замечание берген жок. Замечание берсеңер болбойбу? Жолдош спикер, сиз ушу жерден жаңылыш айтып алдыңыз депчи. Мен дагы Бакыт Төрөбаев беле ошон дагы сөз кылгым келет. Ал мындай дейт да, парламентке дейт, бай, көзү ток адамдар келиш керек экен дейт. Карапайым элдин балдары отура бериш керек экен да саздачы. Силер элдин мүлкүн уурдап, мен адал эмгегимен тапкан байларды айткан жокмун. Мисалы Шоро да башка компаниялар, Сабынбеков дегендей, аларды сөз кылган жокмун. Элдин мүлкүн, мамлекеттин мүлкүн уурдап, Жумалиевдер окшогондор парламентке келиш керек экен дагы, карапайым элдер отура бериш керек экен. Төрөбаевдин мнениеси ушул. Дагы мен прослушкада, шайлоодо прослушка чыгып кетти прессага, интернетке. Президент эч кандай чечим жасабайт. Мен премьер болсом бизнес кылабыз деп. Эгерде чындыгында Төрөбаевдин сөзү болсо, бул депутат ушундай мнение менен келсе, ушундай ниети менен келсе, бул прогресске алып келбейт, бул регресске алып келет. Регресске алып келет бул депутат. Дагы бир-эки депутатты сөз кылгым келет. Асылбаева Гүлшат, Айнура Осмонова деген. Булар мындай дейт, ограничить доступ к интернету дейт. Бул эмне деген сөз? Биз демократия республикасында жашап атабыз. Эмне үчүн ограничить керек экен биздин интернетибизди? Биз эмне? Түндүк Кореяда же Түркмөнстанда жашап аттык беле? Биз кыргызбыз, Кыргызстан бул. Мен Гүлшат Асылбаеванын, Айнура Осмонованын сөзүнө каршымын. Дагы инвесторлар келип атат. Өткөндө бир түрк инвестор, мен фамилиясын билбейт экенмин, Али бирдеме деген, чыгып алып ыйлап атат. Жардам бергиле мени, Алмазбек Ахматов деген ушундай кылып мени коркутуп атат. Бул сага Турция эмес, бул Кыргызстан деп. Кайсы инвестор келет, силер ушинтип эле келген кишинин эле коркутуп үркүтүп эле акчасын жеп атсаңар. Бул мен ушундай депутаттарды, Гүлшат Асылбаева жана Алмазбек Ахматов деген депутаттар биринчи жолу көрүшүм, ушундай депутаттар бар экен. Депутаттардын срогу деле бүтүп атат. Бул бак депутаттардан го булар. Мен буларды көрбөптүрмүн. Дагы өткөндө эмеде сүйлөшүп болуп атат, деп экономика министри. Бул тапкан чиновниктердин мүлкү дейт. 40% жана пайыз күмөскөдө калган дейт. Декларация берилсе, эми закондоштуруп коелу дегендей маанинде сүйлөп атат да. Эмне үчүн алардын уурдаган мүлкү өздөрүнө ыңгайлаштырып түзүлүш керек экен. Дагы мен ошо акыркы сөзүмдө урматтуу президент Сооронбай Шариповичке кайрылгым келет. Сооронбай Шарипович, сиз шайлоо учурунда мен 35 коррупционерди билем. Мына мен ошолор менен көрүшөм деп сөз бергенсиз. Биз ушуну сизге улам-улам эскертип берип, тилибиз тешилип бүтмөй болду. Качан көрүшөсүз? Эмне үчүн духуңуз жетпей атабы, сиздин сизге ким жолтуруп атат, мен билбей атам. Биз бирок дагы эле үмүтүбүздү үзө элекпиз сизден, дагы эле сизге ишенебиз. Хандар кетет, эл калат дейт.
урматтуу президентибиз, сиз Акаев менен Бакиевдин, Атамбаевдин кейпин кийбеңиз. Элдин кыжыры толуп турат. Эл ушу пандемиядан кийин өтө эле жакырланып, өтө эле кыйналып бүттү. Сиз чоң казаттын балдарын кабыл алышыңыз керек. Алар факт үстүнө факт алып келип атпайбы? Канча видеообращениялар болду. Мен ишенем, урматтуу президент, сиз да туура чечим кыласыз деп.